Быйыл дан эгиндеринин түшүмү мол болуусу күтүлүүдө, себеби жер-жерлерде заманбап жабдуулар ишке кирип жатат. Маселен, дыйкандардын көпчүлүгү жамгырлатып сугаруу ыкмасын колдонуп жатканы белгилүү. Учурда сугат иштери ийгиликтүү аяктап, дан эгиндери чогултулууда. Алдыда дыйкандардын иши менен кененирээк таанышабыз. Чүй облусундагы жайкы талаа иштеринин түшүмдүүлүгү менен таанышуу максатында күн мурун президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Нурил Алымбаев иш сапарга чыкты. Анда Чүй районунун Сайлыгайыл өкмөтүндөгү дыйкандар жамгырлатып сугаруу ыкмасын колдонуп, былтыркы жылдарга салыштырмалуу түшүм мол болоору айтылды. Чүй жергесинде суу тамчылатып сугаруу, жамгырлатып сугаруу ыкмаларын колдонуу кеңири колдонуусун талап кылууда. Бүгүнкү күндө ошондуктан мына бул ыкма түшүмдүүлүктү да көбөйтүп, сууну аз пайдалануу менен түшүмдүүлүктү көбөйткөнгө жакшы өлүгө түзөт. Ошондуктан мына ушул ыкмаларды колдонуу дыйкандар арасында кеңири жайылтышыбыз керек. Бүгүнкү коюлуп аткан талап ушундай. Анан түшүмдүүлүгүн көрүп атабыз. Мына бул жерде пиязды 100 тоннага чейин гектарына алуу пландаштырылып атат деп элери айтылууда. Эске салсак, бир жыл мурун дыйкандар суунун жетишсиздигинен түшүмдөрүн ала албай жапа чеккен. Бул көйгөйлөр эске алынып, быйыл сугат иштерине айрыкча көңүл бурулган. Аталган жерге эгилген пияздарды чет өлкөлөргө экспорттоо мерчемделүүдө. Тамчылатуу системасынын двигатели бул чет өлкөдөн келгендер 3000 долларга чейин турат экен. Биздер дыйкандар бүгүнкү күндө өз күчү менен, өз каражаты менен азыр өзүңүздөр көрүп тургандай ушул экенин жасаганбыз. Бул 1000 доллардын тегерегине айланат экен. Бул тамчылатуу системанын жакшысы бир суткада 50 литр суу менен 15 гектар жерди камсыз кылат экен. Иш сапар Искра айыл өкмөтүндө уланды. Айыл жергесинде 1996 жылдан бери элди кант кызылчасы менен камсыздап келген Ала Тоо үрөн чарбасы 55 гектар жерге кант кызылчасын эккен. Учурда сугат иштери кызуу жүрүп жатканын көрүүгө болот. Белгилей кетсек, Чүй району боюнча жалпысынан 1350 гектар жерден кант кызылчасын алуу күтүлүүдө. Биздин район ошол Кайыңды кант заводунун приёмный пункту бар. Күзүндө ошол түшүмдүүлүктүн баардыгын ошол жерге кабыл алып, анан ал жерден тиги кант заводуна кетет. Быйыл ушул жазгы жаан чачындар, аба ырайынын мындай ыңгайлуу болгону ушул кызылча эккен дыйкандар үчүн дагы жакшы болду да. Мына өзүңүздөр көрүп турасыз, азыр мына кызылча уже көзгө көрүнүп калды. Мына 26 жылдан бери ошо үрөн чарба район боюнча бир эле үрөн чарба калыптыр. Ошо иштеп атат. Мына азыр көрүп атасыңар, поля 55 гектар кант кызылчасы. Сорту болсо Доброва, германский сорт. Азыр сугаты болсо экинчи сугаты бүтүп атат. Андан соң Гегети айыл өкмөтүнүн Дөң каналынын иши менен таанышып чыкты. Канал жаз айында курулуп баштап, учурда 1 километрден ашыгы аяктады. Ал эми жалпы узундугу 6 километр 14 метрди түзүп, калганын кыш мезгилине чейин бүтүрүү мерчемделүүдө. Бул каналыбыздын узундугу 6 километр 14 метр. Быйылкы жылы 4 километр планга киргизип атабыз. Сметалык баасы 19 миллион 38 миң сом акчаны түзөт. Азыркы күндө жумуш жүрүп атат. Азыркы күндө 1 километр 50 метр ушундай абилсонный уже монолитный канал кылып койдук. Кудай буйруса ушул жылдын аягына чейин бүтөлү деген ойдобуз. Быйыл дыйкандар кызуу даярдыктарды көргөнүн байкоого болот. Аны менен катар аба ырайынын талаа иштерине төп келгени түшүмгө чоң таасир берүүдө. Жакынкы күндөрдө дыйкандардын мээнети кайтып, бүтүндөй элди кубандырары шексиз. Айдай Ташыбекова, Чыңгыз Садыков, СТВ.